Ассалому алейкум, достор! Бул Жалал Абад шаары, мына баарыңарга белгилүү болгон көпүрөнүн үстүндө турабыз. Наракта курорт көрүнүп турат, мына Береке базары, Каныкей соода борбору. Достор, Жалал Абад курорттук шаар, баарыңарга белгилүү. Береке базарынын стоянкалары мына. Биз азыр Береке базарына киребиз. Азыр Жалал Абад өтө жыш жайгашкан жер, мына көпүрө жакшы курулган. Комменттарды калтырыңыздар Жалал Абад жөнүндө. Миллиондон ашуу калкы жашайт Жалал Абад облусу боюнча. Мына Каныкейдин алдында ар түрдүү кафелер, банктар, авиабилет сата турган жерлер, мына ар түрдүү улуттар түзгөн Жалал Абадтын калкы 1 350 000, ушундай 1,5 миллионго жакын калкы бар. Жыш жайгашкан Береке базары кирип атабыз. Бул ошо Береке базары, эски хлоп заводунун ордундагы базар. Ар түрдүү нерселер сатат. Мен азыр пияз базарга барам. Мөмө жемиш базарларын өзүм кирип, өзүм ишим бар болчу. Ушуга ишине кетип атып тартайын дедим силерге дагы. Пияз базар, картошка, пияз базар. Пияз 50 сом экен, достор. Пияз көп экен, пияз 50 сом экен мына. Азыр мен кайтып кетип атам. Пияздар оптомго кабыл алсаң 50 сом экен. Аны 55тен сатып атат. Эми кошуна республикада пияз тартыш болуп атат азыр. Пакистанда ар түрдүү Пакистандан келбей койгонуна байланыштуу пияздын кошуна республикаларга биздеги пияздар ташып алып чыгып кетип атат, уже тартып атат биздегилерди. Мамлекеттик запас азайганына байланыштуу бизден Өзбекстан пиязды алып чыгып кетип атат. Ал жерде уже 135 сомго чыкты пияз. Мына уже таксилер турган жер, майлар саткан. Мына бустар, ар түрдүү каттамдарга каттай турган бустар турган жер, достор. Жалал Абадтын Береке базарынын бир бурчу. Мен азыр мындай репортаж кылып алганды чечкен жокмун бүгүн. Ошого убактым жок эле, просто кетип атып силерге дагы улашайын деп алдым. Жалал Абад сагынгандарга. Жолдор бирок аябай ыңгайсыз экен. Муз бар жок кышта. Элдерге кыйын экен мына жер. Мөмө жемиштин бардыгы бар. Алма, банан дейсизби. Мына жакшы, бардыгы свежий. Нан базар экен. Майли, достор, мен базардан чыгып кетип атам. Достор, майли, көрүшкөнчө. Бул Жалал Абад, силерге атайын улашайын дедим. Шаардын бир бөлүгү.